Салам алейкум, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар! Биз Бишкек шаарындабыз. 2022-жыл 17-март, кечки Бишкек. Сиздерди курстар менен тааныштырып кетебиз. Негизги тенденция: азыркы учурда доллар 94 сомго түшүп кетти. Бишкек шаарында 96 сомдон сатылып, 94 сомдон алынып жатат. Евро 100 сомдон сатып алынып атат, рубль 90 тыйындан сатып алынып, 94 тыйындан сатылып атат, юань 12 сомдон алынып, 15 сомдон сатылып атат. Дагы бир анын жанында да обменка. Көрүп атасыздар, катарынан кетет биринин артынан бири. Класс баса электер, класс басып коюңуздар. Бул жерде рубльди 90 тыйындан сатып алып, 1 сомдон сатылып жатат, лира 6 сомдон сатып алынып, 8 сомдон сатылып атат. Биз Бишкек шаарында жүрөбүз. Курстар ушундай болуп атат. Аба ырайы: жамгыр жаады, күн жылуу. Бирок башка жакта кандай болуп атат погодалар? Кыргызстандын кайсы бурчунан көрүп атасыздар, дүйнөнүн кайсы бурчунан көрүп атасыздар, комментарийге жазып кетиңиздер. Иштериңиздерге ийгилик, биздин көрөрмандар, сак саламатта калыңыздар.